Ассалому алейкум. Баяман Баатыр базарындабыз. Аптанын жума күнү болот. Баткен облусу, Кадамжай районуна караштуу жакын жерде жайгашкан. Мынауында азыр сиздерге окуштар ачылып атат. Окуш кийимдер, тетрадь, ручкалар, ушундайларды тартып көргөзүп кетебиз. Сөзсүз бизге подписаться болуп, катталып туруп коюңуздар. Себеби подписаться болсоңуздар, биз аябай сыйлайбыз. Ал бизге абдан керек бизге. Ошондой эле өзүңүздөрдүн рекламаларыңыздарды биз аркылуу жарыга чыгарып пайдалансаңыздар болот. Рекламалар боюнча кайрылыңыздар. Өзү Кадамжайда единственный бүт эле мына ушинтип темселеп тартып жүргөн дуана окшоп бир эле блогериңиздер экен. Ушунда колдобой коесуздар. Анан кадамжайлыктар барсыздарбы, активно катышыңыздар. Мындай адамды эме кыла бербей, капа кыла бербестен. Мына чоң атабыз да келип атат. Ассалому алейкум деп катталыңыздар. Саламатсыздарбы! Сиздерге бул жарнамабыз муробейлер жөнүндө болот. Эң башкысында айтып кетейин, 4 ай заводской гарантированный срогу бар. Эгер сиздер алганда өзүңүздөр эле бир жагын, пачагын чыгарып бузуп албасаңыздар, сиздерге гарантия ушундай берет. Анан бул жерде муробейлерди айтып кетейин: 100 миңден башталып, 150 миңге чейин тандап алып кете бересиздер. Бүт программалар дагы кыргызча экен. Тышкартта дагы бар. Азыр тышкартка чыкканча сиздерге ориентировка көргөзүп кетейин. Мен Баткен облусу, Кадамжай району, Кадамжай шаарынын батыш тарабында, Кальмион, Баткенге кеткен трассанын боюнда турамын. О, ар жакта көрдүңүздөрбү, Аңкурсай, Аңкурсайдын боюнда. Мына ар жака жолго да коюп койгонбуз экөөнү. Төмөндө телефон номерлерге чалып, ушул жерден алып кетиңиздер. Базар баадан сиздерге эң жакшы скидканы ушул жерден алып кетесиздер. 5000, 5000 сомго чейин скидка. Чалыңыздар. Айма базар башталат. Мына эжебизге рахмат, мына чайларды алып келатат, прям доставка менен алып келип берет. Алла ыраазы болсун. Эми окуш кийимдер каякта экен? Кандай, эже, окуш кийимдерден алып келбедиңиздерби? Мына камзырлар бар экен. Булар канчадан? 500 сомдон экен камзылдар. Мына сумкалардан баштадык. Ассалому алейкум, кандайсыз? Окуш кийимге мына сурашып калды да, кичине тартып бир жаңылык кылып коелу дедик. Ака, коркпой, уялбаңыз. Ушул акабыздан келесиздер, аласыздар. Жайма базарда башталышы. Сумкалар канчадан башталат эми? Булар 500дөн. 500 сомдон мына. Башталат. 400 сомдон башталат экен. 1000 сомдон. 500 сомдон, кыскасы, 400 сомдон баштап 1000 сомго чейин экен. Тандап, мына балдарга биринчи класс, экинчи класс, үчүнчү класс, төртүнчү класс кылып тандап кете бересиздер, 11-класска дейин. Жакшы, арзан. Базарыңыз берсин. Так, билет алың. Кадамжай медиа ютуб канал. Женскийлер канчадан, эже, сумкалар? Кайсылары? Любою, канчадан башталып, канчага чейин? 500 беребиз. 400дөн башталып, 1100гө чейин. О, мына 400дөн башталып, 1100гө чейин. Так, сумкаларды көргөздүк, эми кофталарга кеттик. Эми эже, келтастар бар аркамдан. Бале, мына ушул эжеме рахмат. Тамакты ташып, прям алдыңыздарга алып келип берет монтипчи. Мына мына жерге келип токтолуш керек. Мына ушул жерди биз издеп аттык элек. Канчадан, эже, мына кофталарыңыз канчадан башталып, канчага чейин? Базарда майрам иченсиз жүрөбүз. Сураңыздарчы, эже, сураңызчы бирөөсүн кармап билеличи. Канчадан мына ушундар? Эже, а бул, кечиресиздер, жооп бербейт экен бизге. Кеттик эми башкасыга. Мен тарт тарт дейсиздер. Ассалому алейкум, кандайсыздар, жакшыбыздар? Мына жерде детский кийимдер бар. Бирдеме чыктыбы, уттуңуздарбы? Эмкисте сизге чыктыбы? А мен жол тарттам. Мен бияккачы чыкпады, эмкисте чыгат. Эми кыжалат болду, алың дагы, башталды. Так, мен тартайын десем, мына көрдүңүздөрбү, мынтип тартпагыла дейт адамдар. Бизде жапайы, качат, урушат, бетим чыкпасын дейт. Анан мындай бизге дагы ыңгайсыз болот да. Ушуну элдерге үйрөтүш керек. Ушунучу мындай ютубка чыкканда уялбай, зор деп, четкий деп. Азаматтар, окуш кийип келдиңерби? Молодец. Өттүк. Саламатсызбы, эже, канчадан ушундар? Окуш кийим. Ютубка тарт, сура, сура деп эжелер аса жазып атат, бирок биздегилер болсо качат десеңиз. Рубашкалар 350дөн. 350дөн экен. Мына канчанчы класска чейин булар? 350дөн бар мынакей. Чоңу алтынчы класска түшөт. Мыналар бар, Бишкектики. 600дөн. Молодец, Маша эжемден келип алыңыздар, беген акыбай, за то что жакшы жооп берген үчүн. Мыналар шымдарым 650дөн, 750дөн. 650дөн 750гө дейин. А сиз Айдаркенге торговыйга барасыз, а? Барам. Болду, Маша эжем, таанып алыңыздар дагы. Беген акыбай, ошо эжемден алыңыздар. Ким эжесиз ошондо? Эльвира. Элмира эжебиз, мына Элмира эжебизден алыңыздар. Жана Элмира эже бирөөнү тартсам, билбейм, мындай качып чыкканбы же кайненесинен качып чыкканбы, жашыраак келин экен. Короче, бетин алып качты. Майкалар 100дөн берип. Майкалар 100дөн экен мына. Дагы бир жолу айтып коюңуз, шымдар канча дедиңиз? Шымдар 650, 750дөн. 650, 750дөн экен. 700, 800дөн берип. Зор, эже, базарыңыз берсин, а? Баракасын берсин, азамат. Дерзкий жооп бердиңиз. Кана, мына жерде кофталар женскийби бул жагы? Эркектер канчадан шымдар? Сизде окуш кийим эмес экен да. Окуш кийим тартабыз биз. Мына базарды караңыздар, мына биз аябай жакшы көрөбүз. Бул базарда өтө берекелүү, адам көп келет. Кофталарыңыз канчадан, эже, кыздарга? 400дөн башталып жалаң 400 сомдон экен мына окуш кийимдер. Рахмат. Тамак ташап кайттыңбы, дос? Молодец. Мына адам караңыздар, мына тыгындыгыны мына. Эже, о кофталарыңыз канчадан? Болгону 400 сом экен, караңыздар. Жайма базардын эң берекеси ушундай мына. Ошон үчүн ушул базарга келип базар кылыңыздар. Окуш ачылган атат. Жайма базар мына, эжебиз дагы жакшы. Ким жакшы жооп берсе, ошону сунуштайм. Только ошол жерге келип алыңыздар. Мына үкөлөрүм каттар жүрөт мына окуш кийим деп. Эх, биздин балалык кез ушунчалык бир эстеп кайтып балалык кезге кайткым келип атат. Мен да убагында ушинтип келип апаларыбызды ээрчип окуш кийимдерди кыл беребиз деп. Мына карындаштарымды караңыздар. Ай, азаматтар, мына аркасы сумкасын тагып атыр мына карындашым. Азамат. Мында да сумкалар канчадан, эже, булар? 1000 сомдон экен мына сумкалар. Биз эми тетрадь, ручкалар жакка өтөбүз. Кыскасы, 400 сомдон башталып, тандай бересиздер. Жайма базар жагын биз көбүрөөк сунуштайбыз. Ассаламу алейкум. Шымдар канчадан? Канчадан? YouTube'га, эже, ой, адамдар аса сурап атат, тартып койгула, көрсөткүлө. Аябай сонун жакшы нерсе го бул. Сиздерге келет, сурайт. Ами, уже экинчи адам мына көрдүңүздөрбү? Бизде адамдар түшүнө элек, бизде түшүнбөйт, YouTube'га чыкпайт, уялышат. Анан бир аз настроение болобуз. Кофталар канчадан, эже? Канчадан? 500. А эмне маанайыңыздар жок? Ысык, а, ысык, туура. Мына мынанда бүт эмелер, кофталар, бантиктер. Мына бантиктер канчадан, эже? 100 сом. Мен, короче, бир аз тормоздардын рядыга түшүп алган окшоймун. Грубо эле айтам, эмичи. Себеби мынтип тартайын десем, бүт эле тартпа, майы. Тартпа дешет да бизде. Кең өтүп кетейин экен. Тартпа дегендер көп да. Мына окуш кийимдер кыскасы 400 сомдон башталып 1000 сом, 1100 сомго чейин экен. Ошол видеону ушул азыр көрөт жайма базарда сатуучулар дагычы, ошолорго сабак болсун, ушинтип тартпа дегенден көрө тарт, тарт деп иш кылыңыздар сиздер, уурулук кылган эмессиздер да, туурабы? Сумкасы жогу 200. Мен дагы берилип тартмактын чото кыжалат болуп калдым, урматтуу көрүүчүлөр. Бул жерде адамдар менен урушуп кетебиз, булар мени жеп коет. Мына базар. Байпактар канчадан? 100 сомго шайтан алды. Приятного аппетита. 100 сомго канча бул жерде? Мына бир пачкабы? 100 сомго 3 дейм, ака. А, 100 сомго 3. Сүйүнүп кеттим мен. Сүйүнүп кеттим мен. 10 штук деп. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Саламат, жакшы. Иштер жакшыбы? Жакшы, рахмат. Жакшы. Мына тетрадь, ручкалар келиптир. Тетрадтарыңар барбы? Биз баягы мектеп эмесиге эмеденбиз, телевидениядан. Канчадан? Ой, азамат, мына бул жакка өтөйүн. Ке, укам, бетиң тартпайм, кыжалат бу. Интервью бер мага. Канчадан булар? А? 5 сом болгону караңыздар, 5 сом. Ручкаларчы? Мектепке кайсы ручканы көбүрөөк алышып атат? Мынаданбы? Да ну эй, бул. Жок, одан эмес. Четкий жугутабы ушулар? Ооба, мынадан ушта бир пачкадан алып кет. Ана, алып жазайынчы. Жерден эле таап алып жазабыз. Эй, берчи. Я муну чыгарыш керек экен, учудагыны. Каскасы бар экен. Болду, чыкты. Бетиге жазбай, ичиге жазгыла муну. Так, короче, мына көрөйүнчү. Да. Жүрөк. Мына көрдүңүздөрбү? Так, сиздерге мындай бат-баттан тартынтып көргөзүп коеюнбу? О. Бат-баттан убагыда кичине сүрөттөрдү тартып, мындай художник болуп жүргөн элек да биз. Вот так сүрөттү эле жакшы жебиз. Мына. Жакшы чыгат экен. 5 сомдон ушулар дагы, а? Канча ушулар? 15, ака, ошо оригиналы. Давай, ушунуңдан мен дагы алам. Бирөөнү алайынчы, как раз мага да жазганга керек. Билет жазганга мына жаап бер. Азамат. Тетрадтар 5 сомдон экен. Азыр дагы немени алышып атат? Мен мектеп бүткөнүмө 10 жыл болду уже, эсимден чыгып калды. Кайсыны алышат, кандай линейка алышат, а канчадан линейкалар? Да ну, досум, сен сатуучусуң го. Канча экен? Короче экен да. Канча? 35, чоңу? 50 экен мына. Чоңу 50 сом экен. Азамат, мына ушу жигит, ушул жигиттер жакшы жооп бергендиги үчүн ушул жерден келип алыңыздар. Азыр ой. Мына альбомдор канчадан? Альбом алышат да? 16 листиктер 50 сом. 16 листиктер 50 сом экен мына. Карындашыбыз дадыл жооп берип атат. Ушул жерге келип алыңыздар, в общем, августка чейин ушул жерден адашпай түз ушул жерден келсеңиздер, мына карындашым ушул жерде. Бир кылганда базарды толтуруп кылсаңыздар, сиздерге сонун. Мына гер тур эмес болуп калыптыр го, биздин желегибиз өзгөргөн да. Эмне деген эми? Түп түз болуп өзгөргөн мындачы мындай. Мына эле. Мурдараак печать этиптир, а? Мына базар. Короче, мен жайма базарга бастым. Себеби мулага басайын десем, бул жакта бүт байбатчалар, бүт байлар, бүт крутойлор, бүт дерзкийлер мени тартпа дегендер көп. Ошондуктан мен бул жакты тандадым. Кадамжай медиа. Анан бисмилла деп жүрөлүчү, кана тетрад ручкаларды бир катар, бир аз. Мен бул жагыдан жүрөйүнчү азыр. Жайма базар бизде берекелүү базар да. Так. Бут кийимдер жок экен. Мына кийимдер биринчи бөлүк, экинчи бөлүк болуп чыгат. Бут кийимдерди тартып көргөзөбүз сиздерге. Мен тапайын десем бир эме нерсе жок. Экинчи бөлүктө чыгат сиздерге дагычы.